Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер, биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, бүгүн Лайк. Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнө караштуу Камал Ата айылында Бекзаттын үйүндө турабыз. Бизден алыстабаңыздар, мына атты көрүп, байкап турасыздар, кандай ат чыгат, сиздерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бекзаттан күчтүү ат чыгат окшойт, өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар, туугандар. Бекзат, ассалому алейкум. Машаллах, көз тийбесин атка. Бекзат, күчтүү ат чыгат окшойт бул чыгарылышта. Бекзат, кандай? Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, иштер жакшы? Жакшысызбы? Ден соолуктар жакшы? Жакшы өзүң. Жемпирлерди атка под цвет го бирдей го. Көптөн бери көрүнбөй калдык, чыгайлы эми, ака. Жок болуп кеттиң го, Бекзат, көрүнбөй. Ооба, ака, көрүп атасыз эми. Мындай да табыш өтө кыйын болду. Бул эми ат басыгы, пычымы башкача го, мунун келлелери, мына кабактары. Ооба, ака. Бул, ака, крутой деген ат. Крутой. Ооба. Эми ат тууралуу маалыматты бер. Бунун маалыматты берүүдөн мурда бир 10 күн болуп калды. Грейдер деген ат чыгардың эле, 2 жума болуп калды. Ака, ооба, 2 жума болуп калды. Сатылды ол. Чыккан күнү эле сатылды. Грейдер кетти. Ооба, адам жайдан бир жакшы ишкер байке бар экен. Өзү келип, баласы көрүп, мүнүп көрүп, ат кетти. Баткенге кетиптир да ат. Эми бул минген атың тууралуу маалыматты берчи, кандай болду? Бул тогу күчтүү. Ака, бул жашы Курча ат окшойт, а? 5 жашар. 5 жаш. Жазгы 6 болот. Кыймыл аракет, поворотторунда сөз жок го буроолордун да. Жазгы 6 жашар болот, ака. Жазгы 6. Улакка салынган, ака. Мына кече апамда улак болду. Ака, мен көргөнүм жок. Эми ишеничтүү эле акалардан алдым. Мына. Укам дерсе деди. Улакта төбөлөндүбү? Кирип чыгыш кандай экен топко, жыйынга? Ат дагы бирок бар да эми, ака, томура. Бир эле салып койдук деди, ака. Жакшы, сууту келе элек аттын. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар, атты. Бизден алыстабаңыздар, мына улака ат издегендерге. Ака, буга камчы памчы кереги жок да. Аң дөң, чукур, арык карабайт окшойт ат, а? Ака, мына зайраттан бериптир дегендерге мына. Кой. Эле коеюн мына. Камчын таштап атты. Кое бер деп турат го төз жаныбар. Мына бакырып эле чабып кетти, туугандар. Ат тез ат экен чындыгында. Өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Биякта машиналар дагы көбөйүп кетти. Буларды өткөрүп туруп, мына жолго чыгып тартабыз, кудай буюрса, азыр. Болду, болду, Бекзат. Бу токтотпой чапчып атат окшойт жаныбар, а? Мына көрүң, ака. Ат дагы 5-10 күн минсе, кудай кааласа, суут болот. Тез чыккан жок, ака. Минип турган ат. Ат эми бою канча чыгат, породасы кандай? Орода, ака. Тогу мынандай зардалары аттын байкалып турат өзү элечи мына. Билесиз, ака, мен буга тогу бар ат минем. Камчың жерде жатат. Жүрөгү да мындай алоосу бар атка кызыган өзү, ака. Бою канча чыгат аттын бою? 1.65, ака. 1.65. Ооба, биз өлчөдүк эми, 66 чыкты, ака, 65ке келип өлчөп алып берет. Эми мындай токтотпойсуң муну. Эт. Турушу сүрөт экен аттын, а? Кандай дедиң муну? Крутой дедің, э? Ооба. Азыр мындай дене мүчөлөрүн жакындан тартайын эми. Ким алса дагы менен подарка болот, ака. Кудай кааласа. Эстеп минет, кудай Эстеп буюрса. минет, ака. Улактарда минчип ат экен да. Кудай кааласа. Улакты Наракка албаган бурчу мындай сорларын. Кое бербей, кое бербей. Ат күлүктүгү да күлүк окшойт, а? Мына караң, оозун тартып киреби. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар, өзүңүздөр байкап турган болушуңуздар керек. Атка сиздерден лайк болсун, ар бир жигитке ушундай аттар. Ака, мына сорларын көрүң. Токтоп тур эми. Сорларын токтоюн. Чаткаяктарыны, мына туяктарыны, ден соолугу таза, жеп ичиши, такага турушу, Ака, өзү колго жооштугу кандай? Жооштук өтө жоош. Эми азыр мына машинаны өткөрүп берели да, анан поворотторун көрөлүчү, э? Текшерип коелу бир. Мына машина да өтүп кетти. Ордунан поворот бербейсиңби, буроолорун көрбөйлүбү? Поворотторун көрүңүздөр. Көрдүңүздөр, туугандар, поворот ат болсо ушунчалык болор да. Мына көрдүңүздөр, туугандар, эми берки жагына дагы көр, экинчи жагына дагы көрбөйлү поворотун. А бирдей экен, а поворот. Токтоштор. Бул эми улакка даяр талмай ат экен да, мындайча айтканда. Кудай кааласа, өзүнө келип калат. Ат тарбияны көргөн. Ооба, ака, көрүп атасыз. Мындай тарбияны көргөн аттай көрүнүп атат, мындай чабылып салынып жүргөндөй эле. Суутуну келтирип алыш керек экен, болду, улакта жүрө бериш керек экен да. Аттын үйүрү кандай экен, үйүрү? Үйрү дагы бар деп берди, ака. Үйүрү дагы бар. Ооба, быйыл үйүргө коюлуп, сал кечирээк багылды деди, ошон үчүн эти арыгыраак экен. Улакка үйүргө ат издегендерге, туугандар, Ака, дагы бир кое берели. Кое берчи. Болду, болду, Бекзат, болду. Ат кийик экен, э. Мына көрдүңүздөр, эми баасына токтолобуз. Бул күчтүү ат экен, өзүңүздөр байкалып көрүнүп турса керек, туугандар, атты көрдүңүздөр, маалыматын жеткирдик. Бекзат, породасы кандай экен, породасы? Орлов, ака. Орловпу? Таза. Ооба. Орлов жылкысы экен. Эми Орловдун крутойдун баасы канча, Бекзат, айтчы өзүң мындай көрүүчүлөргө. Базар бап элеби, чөнтөк баппы? Чөнтөк бап кылып коеюн, кудай кааласа. Енді алган сенаман кичине эле коюп. Ака, жакын 3700 доллар. 3700 доллар. Ооба. Кем болот, а? Кем. 3700 доллар. Кеми болот экен, туугандар. Мына ат издегендер мына. Өзбекстан, Казакстанданчы. Эми бардык эмес. Өзбекстандан бир экөө бар, Казакстандан бирөө бар. Чыккан атыңыз сразу эле барака кылып коет да, ошону соодадан коюшту ака. Ака, онтип эми биз алып сатарбыз, ака. Кайрылуу, ака, ондай кылбасын, ака. Кайрылуу. Ооба. Мында ала тургандар чалсын экен да мында. Мына ала тургандар, реальный клиент болгондор чала берет экенсиздер. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Атка сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар болсун, туугандар. Орловду, крутойду колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.